Билим стандарт биздин агенттик мынакей 5 жылдан бери эмгектенип, миңден ашык программаларды Кыргызстанда карап чыктык. Ошонун арасында Эшен Аларбаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетинин ар түрдүү программаларын өткөн жылдарда караганбыз, текшерип чыкканбыз. Анан жалпысынан айтканда, жылдан жылга университет өнүгүп, сапаты жогорулаганга биз күбө болуп атабыз. Абдан жакшы болуп атат, сыймыктанабыз. Ушундай Кыргызстанда алдыңкы университеттердин бири, иштери туура багытта алдыга жылып баратат. Студенттердин саны, билим деңгээли да көтөрүлүп атат. Ошого биз күбө болуп атабыз. Ошону аныктап, биз өзүбүздүн жыйынтыктаган документтердин көргөзүп кетебиз. 2023-жылдын 2-3-май күндөрү биздин ушу Эшен Аларбаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетибизде аккредитациялоо иштери жүрдү. Билим стандарт деген көз карандысыздык аккредитациялык компания өз ишин 2 күн улантып, бүгүн жыйынтыктап бүтүрдү. Үч магистрдик программа, эки бакалавриат багыты, ошондой эле атайын кесиптик билим берүү багыты боюнча аккредитациядан өттү. Албетте, аккредитациялоонун эң негизги максаттары болгон алардын ар бир критерийине талапка ылайык жооп берүү менен минималдуу талаптарды аткарууда биздин Эшен Аларбаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университети өзүнүн жигердүүлүгүн, ошондой эле өздөрүнүн окуу процессин уюштуруудагы мазмундуулугун көрсөтүү менен эксперттер менен окуу жайдын ортосундагы тажрыйба алмашуу алкагында, башкача айтканда, бири бирине берген сунуштар аркылуу ушул бүгүнкү күндөгү окуу программаларын билим сапатын жогорулатуу жана билим сапатына кепилдик берүү жагынан биз көп нерселерди ийгиликтүү ала алдык деп айта алабыз.